Россиянын Сургут шаарында өрттөнгөн үйдө 8 жана 5 жаштагы кыргызстандык балдардын денеси табылды. Бул тууралуу ТАСС агенттиги билдирет. Маалыматка караганда өрт өчүрүүчүлөр келгенде үйдүн чатырга чейин күйүп жаткан. Каза болгон балдар Кыргызстандын жаран экендиги ырасталды. Алар үйдө апасы жана тайэнесинин колунда жашашкан. Аялдарга убактылуу жашоого жай берилди. Президент Садыр Жапаров бүгүн 12 мартта Өзбекстан Республикасынын премьер-министри Абдулла Арипов менен жолугушту. Кыргыз-Өзбек эки тараптуу кызматташтыгынын артыкчылыктуу багыттары, анын ичинде соода-экономикалык, суу-энергетикалык, транспорт, маданий эс алуу жана башка тармактар боюнча пикир алмашуу болду. Президент Садыр Жапаров сүйлөшүүлөр үчүн бардык аянтчыларды ыраттуу колдонууну сунуштоо менен эки өлкөнүн өкмөттөрүн ортосунда жетишилген келишимдер боюнча жигердүү иш-аракеттерди күчөтүүнүн зарылдыгын белгиледи. Президент дүйнөлүк экономикалык кризиске карабастан өз ара соода жүгүртүүдө оң динамика сакталып тургандыгын белгиледи. Анын белгилешинче акыркы мезгилде өлкөлөр эки тараптуу соода жүгүртүүнү мындан ары кеңейтүү боюнча бир катар аракеттерди жасашты. Анын ичинде Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы кызматташтыкты кеңейтүү жана тереңдетүү боюнча жол картасын ишке ашыруу башталды. Мамлекет башчысы бул чаралар тараптардын соода экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүүгө жана тереңдетүүгө даярдыгын жана кызыкчылыгын тасдыктай тургандыгын баса белгиледи. Ошондой эле Өзбек Кыргызстан Республикасынын Олий Мажилисинин мыйзам чыгаруу палатасынын спикери Нурдинжон Исмаилов менен да жолугушту. Күн тартибинде турган актуалдуу маселелер боюнча пикир алмашуу болду. Социалдык жактан маанилүү азык-түлүктөрдүн катарына кирген кумшекер менен өсүмдүк майынын баасын арзандатуу үчүн мамлекеттен ири суммадагы каражат бөлүндү. Бул тууралуу премьер-министр Улукбек Марипов КТРКга берген маегинде айтты. Журналист ага баалардын кымбатташын ооздуктоо үчүн өкмөт кандай аракеттерди көрүп жатат деген суроо берген. Ооба, баалардын өсүшү өтө көйгөйлүү маселе болуп турат. Эң маанилүү 16 товардын 12-синин баасынын өсүшү токтобосо, мамлекеттик жөнгө салуу ыкмасын киргизүүгө аргасыз болобуз. Бирок ага жеткирбей бааларды түшүрүшүбүз керек. Бул үчүн кумшекер жана өсүмдүк майын чет өлкөдөн ири көлөмдө сатып алуу максатында каражат бөлүндү. Жакын арада жыйынтыгын эл сезе башташы керек, деди өкмөт башчы. Бирок бөлүнгөн каражаттын суммасы так айтылган жок. Премьер-министр Улукбек Марипов иш сапары менен Жалал-Абад жана Ош облустарына барат. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлады. Сапардын жүрүшүндө өкмөт башчы бир катар социалдык объектилерге капсула салуу салтанаттарына катышып, айыл чарба объектилеринин иши менен таанышып, Ош облусунун Араван районунун дыйкандары менен жолугушмакчы. Мындан тышкары ал Жалал-Абад жана Ош облустарындагы бир нече социалдык инфраструктуралык объектилердин абалы жана айрым өнөр жай ишканаларынын ишмердүүлүгү менен таанышат. Ош шаарында жергиликтүү кеңештеги 45 орунга 9 партиядан 702 талапкер атсалыша баштады. Бул тууралуу Ош шаардык аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы Жыргалбек Кадыров билдирди. Анын айтымында шаарда 78 шайлоо участогу бар. 151 000 шайлоочунун тизмеси даярдалууда. Контролдук тизмелер түштү. Бардык шайлоо комиссияларына таратып бердик. Ар бир комиссияда мүчөлөр иштеп жатат. Суроолор болсо, шайлоочулар өз участогуна барып кайрылса болот. 11 апрелде Кыргызстанда 28 шаардык жана 420 айылдык кеңеш депутаттары шайланат. Шаардык кеңештерге үгүт бүгүн 12 мартта башталды. Жалал-Абад облусунун Аксы районунда Үч Коргон айыл аймагына караштуу Куу айылында жаңы төрөлгөн ымыркайдын иттер тиштеген жансыз денеси табылган. Бул тууралуу жергиликтүү маалымат булактары жазып чыгышты. Маалым болгондой, окуя бүгүн 12 март күнү катталган. 10 март күнү Аксы райондук ички иштер башкармалыгына Аксы районунун Үч Коргон айыл аймагынан эч ким жашабаган үйдүн короосунан ымыркайдын жансыз денеси табылгандыгы кабарланган. Окуя болгон жерге тергөө ыкчам тобу чыгып кароо жүргүзгөндө эркек ымыркайдын жансыз денеси кийимсиз абалда, бети жана колдору жарым жартылай тытылган абалда табылган. Бул факты Аксы райондук ички иштер башкармалыгында кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Тиешелүү экспертизалар дайындалып, учурда окуя боюнча текшерүү иштери жүрүп жатат, деп айтылат маалыматта. Талас облусунда күйүүчү майлоочу каражаттарды мыйзамсыз ташып бара жаткан оор жүк ташуучу унаа кармалды. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин маалымат кызматынан билдирди. Такталгандай, күйүүчү май ташуучу унаа Бишкек Ош унаа жолундагы Чычкан капчыгайынан кармалган. Жүктүн жалпы көлөмү 30 тоннадан ашык болгон. Учурда тиешелүү экспертизаларды дайындоо менен иштин бардык жагдайларын жана бул фактыга тиешеси бар адамдарды аныктоо боюнча ыкчам тергөө иш чаралары жүрүүдө.
Кызматы жоюлуп кеткен Сыймык Жапакеевке генерал-майор намы ыйгарылды. Бул тууралуу ал Facebook баракчасында жазды. Достор, эң биринчи сиздерге рахмат, Кудайга ыраазымын. Президентке чоң рахмат, чын жүрөктөн кубанып жатам. Эл жер өлкө үчүн эмгегимди аябайм деп жазылган билдирүүдө. Борбор калада калты тейлөөчү мобилдик борборлор 16-сынан 19 мартка чейин бишкектиктердин биометрикалык маалыматтарын топтоп, жашаган жери боюнча каттап, паспорт алмаштырууга документтерди кабыл алышат. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынан билдирди. Жарандарга аталган мобилдик борбордо кошо жүргөн БШК мүчөлөрү жергиликтүү кеңешке болотурчу шайлоо тууралуу да маалымат беришет. Калты тейлөөчү мобилдик борборлордун кызматкерлери документтерди кичи автобустун ичинде кабыл ала турганы айтылды. Ал жакта тиешелүү жабдуунун баары бар. Биринчи апрелден тартып салык боюнча отчеттор электрондук форматта кабыл алына баштайт. Эми салык төлөөчү отчеттун 5 түрүнүн ордуна бир эле мамлекеттик органга салык кызматына бир гана отчет берүүгө өтөт. Бул тууралуу бүгүн мамлекеттик салык кызматын өткөргөн тегерек столунда айтылды. Иш-чарага салык кызматынын жетекчилиги, бизнес ассоциациялар, ишкерлер, ошондой эле мамлекеттик мекемелердин өкүлдөрү катышты. Анын жүрүшүндө салык органдын кызматкерлери отчеттун жаңы формасын толтуруунун тартибин онлайн форматта көрсөтүп беришти. 2021 жылдын 1-июль Юлунан тартып смарт салым аттуу салык жол-жоболорун фискалдаштыруу долбоору тууралуу да маалымат берилди. Бул жерде киреше салыгы, камсыздануу төгүмдөрү, ошондой эле стат комитетке берилген отчеттордун баары берилип, салык кызматына бериле тургандыгы болуп жатат. Бул 1 апрелден тартып электрондук форматында ошол ири ишканалар берүүгө өтүшүп жатышат. Мындан тышкары ошол эле 2 жылда ушул камсыздандыруу төгүмдө башкаруу боюнча санарептештирүү жаатында кандай иштер аткарылып жаткандыгы боюнча дагы биз тийиштүү мындай айтканда отчеттерди беребиз. Акимдерди аттестациядан өткөрүү бүгүн 11 мартта Нарын облусунан башталды. Биринчи этапта аймактагы 5 райондун акимдери жана анын 2 орун басарларынын ишмердүүлүгү боюнча өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү жана милиция берген маалыматтар комиссия тарабынан талданып чыгат. Экинчи этапта жалпы мыйзамдарды билүүгө жана жеке сапаттарын аныктоого компьютердик тесттөрлөө өткөрүлөт. Үчүнчү этапта комиссия тарабынан баарлашуу болот. Бүгүн Нарында жетекчилердик компьютердик тесттөрлөө жыйынтыкталды. Президент өзүнүн шайлоо алдында эл менен жолугушунда айтып келди да, мен бардык кызмат орундарынан конкурстук негизде кызмат алганга жетишем деди. Мынакей ошондуктан мына биз биринчи мынакей жарлык чыкты. Жарлыктан кийин мынакей жана өкмөттүн токтому мына райондун акимдери жана акимдин орун басарлары боюнча, эми дагы башка категориялар боюнча боло, бирок биз алгачкы жумушту баштадык. Бүгүндөн башталган район жетекчилерин аттестациялоо 2 апрелде аяктайт. Курамына президенттин, өкмөт аппаратынын жана тийиштүү министрликтердин өкүлдөрү кирген 11 мүчөдөн турган комиссия 40 чукул район акимдерин жеринде барып аттестациядан өткөрөт. Жалал Абад облусунда бош турган 2 райондун акиминен башка 6 райондун башчылары жана орун басарлардан документ жыйноо жүрүп жатат. Иштеп аткан акимдерге сиз айтканда мүнөздөмөнү Кырсыкбас өкмөт Жалал Абад облусунун ыйгарымдуу өкүлү берет. Характеристикалар айтканда бүгүнкү күндө акимдин жана орун басарлардын иштеп аткан ишин, бүгүнкү күндө элдин жашоо көйгөйүн көтөрүш боюнча эмне деңгээлде кандай иштер аткарылды, ошол эле кезде райондун социалдык көрсөткүчтөрү боюнча эмне иштер аткарды, райондун ынтымагында кандай иштер белгиленген, алардын жылдын башында ыйгарымдуу өкүл менен булар өздөрүнүн жылдык квартал сайын пландарын бекитип, ошол пландарды аткарышы да бүт өзгөчө ушул жерге берилет. Аңгемелешүүнүн жыйынтыгы менен чечим кабыл алынат, ошол ээлеген кызматына ылайыктуу жакшы дегендерди мындай резервге киргизүү боюнча сунуш берилиши мүмкүн. Экинчиси жөн гана ылайыктуу деп, үчүнчүсү ээлеген кызматына ылайыктуу эмес деп. Кандайдыр бир себептер менен өз кадыр баркын жоготуп алган коррупциялык иштерге аралашкан адамдардын мамлекеттик жанагы муниципалдык кызматтарга дайындалуусуна тыюу салуу жөнүндө нормалар бар. Президент Садыр Жапаров шайлоо алдындагы үгүт маалында мамлекеттик кызмат орундары тааныш билиш эмес, сынак аркылуу тандалат деп убада кылган. 29 январда Жапаров жаңы мамлекеттик кадр саясаты жөнүндө жарлык чыгарган. Бирок анткени менен учурда акимдердин бюджети аймактардагы ар кандай маселелерди чечүүдө укугу чектелүү. Мисалы, акимдер райондогу тармактык жетекчилерди иштен ала албайт, айыл өкмөткө тапшырма бере албайт. Ошондуктан район башчыларынын ыйгарым укуктарында кеңейтиш керек дешет адистер. Вертикалдык власка кошуш керек. Аны бир жөн эле конституциянын негизинде эле чыгарып салбайчы. Акимдерге бүгүнкү айыл өкмөттөр кандайдыр бир
деңгээлде баш ийе турган болуш керек. Бүгүн баш ийе турган эч кандай жери жок да, юридикалык шарт жок. Же ага арызданып келген кишилердин шартын түз бере албайт. Колунан да келбейт. Акча каражатын мүмкүнчүлүгү такыр жок. Бул бир арызданып келсе, мейли бара бериңиз, мен айтып коём деген гана сөз менен иштеп атышат да азырча. А элди тейлей тургандын баардыгы ушул облустук, райондук акимдерде болуш керек. Ал тейлей албаса, өзүн жаранын коргой албаса, өзүнүн жаранын бир мүмкүнчүлүк шарт түзүп бере албаса, андай бийликтин кимге кереги бар? Өлкөдө 7 облуста 40 район акими бар. 2016 жылы өзгөргөн мыйзамга ылайык акимдерди тандоо, дайындоо, кызматтан кетирүү өкмөт башчыга берилген. Алардын ишмердүүлүгү райондогу салык, инвестиция тартуу, кылмыштуулукту алдын алуу сыяктуу бир жылдык пландардын аткарылышы боюнча бааланат. Өткөндөн кийин булардын кандай болот? Булардын статусун көтөрүш керек, булардын айлыктарын көтөрүш керек деген маселе бар. Себеби азыркы күндө ошо райондун жетекчи болгон РОУ'дун ички иштер башкармалыгынын айлыгы акимдин айлыгынан көбүрөөк. Эң башкысы буларды ошол акимдерди, ыйгарымдуу өкүлдөрдү ошолорду окутуш керек болчу. Бул 2007-2008 жылдан бери окутулуп элек. Буларды окутуш керек. Сөз түрдө окуту буларды мыйзамдуу жолдорун баардыгын окуту буларды чыгарыш керек да. Себеби Казакстан менен Өзбекстанда мындайлар болуп атат. Буларды окутуп атат, анан булардын айлыгын дагы, булардын статусун да көтөрүп атат. Здравствуйте, уважаемые участники тестирования. Учурда 15 мартка чейин Карасуу, Ноокат, Алабука, Тогузторо, Кадамжай райондорунун акимдик кызмат орундарына жана Чоңалай район башчысынын орун басарлыгына да сынак жарыяланган. Тандоодо ушундай этап менен өтөт. Ал эми аттестациянын жыйынтыгы мамлекеттик кадр кызматында чыгарылып, чечим кабыл алуу үчүн өкмөткө жөнөтүлөт. Руслан Калматов, Шырзат Эгембердиев, 7-канал.